Бир этаж салына турган үйдүн подушкасын казып, арматурасын токуп, каркасын коюп койдук. Азыр силерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар! Киргенде холл, оң тарапта бир комнат, андан кийин дагы бир комнат, туурада зал, сол жакта душ, туалет болот, бул жакта дагы бир комнат. Узун турасы 10 60ка 10 60 квадрат. Бул үйдү мен квадратына салып беришин алгам. Быйылкынын эсебинен төртүнчү үй квадратка салып атканыбыз. Так, подушкасы чуңкурлугу 30 сантиметр каздык, бул жагы 60. Себеп дегенде, бир эле кабат болот, 30 сантиметр жакшы эле. Түбүнө щебень салдык, щебень болбосо, майда шагыл салыш керек. Арматура российский, 14түк. Азыр кээ бириңиздер айтышыңыздар мүмкүн, жок дегенде 18 салыш керек, тиги бу депчи. Аларга базарга барып ценасын сурап коюңуздар. Ушуну 80 сомдон алдык метрин. Так, бул үйдүн ээси биринчи байланышка чыгып туруп, ценаларды тактап туруп, биринчи 2000 сом которгон. Биз Ош Кенсайдабыз, келип көрүп, баалашып, 50 000 алып кеткенбиз. Калган акчаны беш бөлүп алабыз депчи. Келип, 20 күндөн кийин келдик, ишти баштадык, калган акчасын алдык. Мисалы, бешке бөлүнгөн 1 680 000 акча болду, ошону бешке бөлүп алабыз. Бир бөлүгүн алып, ишти баштадык. Кудай кааласа, кудай буюрса, мытый песокторубуз, шагылдарыбыз полный даяр. Бул жакта таштар, цементтер. Азыр 6 тонна цемент келген бул жака. Туугандар, эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Биринчи звонок кылып туруп, ценаларды тактап туруп, Жалал шаар иште керегине 1000 сом которосуздар, ал жерге 2000 сом. Барып көрүп, баалашып, баш алганда ошо 1000 сом, 2000 сомду кошуп коесуздар. Кудай кааласа, быйылкы эсебинен төртүнчү үй квадратка салып атканыбыз. Бир этаж үй болсо, 15 000ден болот. Жалал Абадтын ичинде керек болсо. Алыс жер болсо, наркы жылы 15,5, 16 000 болот, кеткен материалга карап. Мисалы, 80 квадрат салсаңыз, ошону 15 000ге көбөйтөсүз, 1 200 000 болот. Эгерде 100 квадрат салсаңыз, ошону 15ке көбөйтөсүз, 15 000ге, 1,5 миллион болот. Туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Экран алдында телефон номери турат, звонок кыла бересиздер. Ал номерде WhatsApp дагы бар.